Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, Токтомаз Зулпуев айыл өкмөтүнө караштуу Ата Мерек айылында турабыз. Үч бай кафесинин жанында Кудурет чыгат экен бүгүнкү чыгарылышта. Мына бурул ат менен экрандан алыстабай байкап туруңуздар, кандай ат болду, маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Экрандан алыстабаңыздар, сиздерден болгону лайк болсун. Бүгүнкү чыгарылышта кайрадан эле Кудурет таксыр. Кудурет таксыр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келгин, Аслан. Токтобойт го, жаныбар, саламат. Тынчсызбы? Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Акырын, Кудайга шүгүр, өзүңүз. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Кандай, анан бул жок болуп кетти. Чарчата турганын алып келип алдым да. Чарчата турганы келдиби? Ооба. Берки чыгарылышыбызда эми Европаны эме кылбайлыбы, кичине каяка сатылды, кичине көрүүчүлөргө маалымат берип коеюн. Ака, Европаны ака, эч мындай ат саткан эмесмин. Жакшы нерсе жакшы экен да. Сразу 15 мүнөттө эле сатылып кеттик. 15 мүнөттө эле кетти. Талаш болуп кеттик. Анан көрүүчүлөрүбүзгө бир айтарым, ака. Көргөндөр, мага чалгандар мен көрүп атса керек кайраданчы. Капа болбоңуздар. Анча мынча клиенттерди телефон чалганда ала албай калдым, ака. Анан сатып бергенден кийин көбүнчөсү капа болуп калды. Бир ооз мага айтып койбойсуң, таксыр. Биз алат элек деген арман кылгандар, арман болгондар көп болду, ака. Кудай кааласа, эми одан жакшыраак, одан күчтүүрөөгүн алып келдим. Кудайга шүгүр. Европа кетти, бурул келди. Бурул келди, ака. Бул Өтө курч, ака. Курч жылкыбы бул дагы? Мына сооруларына, төрт туягын байкап туруңуздар, бурулду Кудурет таксырдан. Үй. Машалла. Соорулары, жамбаштары да жайында экен, а? Ака, төштөрү жайында, ака. Эки жагы бирдей, алды аркасы төрт түштүк квадрат нерсе экен, жаныбар. Квадрат, ака. Муну, ака. Эми мунун кайманатын келгенде эле коюп койгонмун. Кайманаты бар? Ооба. Кайманаты кандай? Генерал. Генерал. Ооба. Генерал. Жашы кандай эми мунун? Жашы жаңасы, ака. Жаңасы, 4 жаш. 4 жашар болду. Азыр мына төрт казыгы тазабы? Мындай казыгы айлантырып полный. Тартып коелу. Өтө. Жебитиши, колго жобуштугу? Жобоштугу өтө жобош, ака. Төрт казыгы таза, эч эмелер жок. Мына сооруларыны, жамбаштарына тартып көрсөтөлү. Скотчтор оролгон. Ооба, ака. Чыгарылышка даяр. Муну, ака, дагы бир нерсени айтып өтөйүн. Комментарияда эми ар кыл адам, элчилик да бул. Ар нерсени жаза берет экен. Мынаны коюп атканын себеби, илгеркилердин сөзү бар да. Адамдын назары болот деген сөзү бар да. Ошол назар болсун деп эле, жакшы ниет менен ошентип эле коюп койгонбуз, ака. Адамдын назары ушуга, атка эмес, ушуга түшсүн Ушуга деген. түшсүн деген илгерки себепкерлердин сөзү бар, ака. Биздин сөз эмес ал. Ошондуктан муну койгонмун. Эмне себептен ушундай алып, скотчтоп, кызартып чыгарасыңар дегендерге жооп экен да. Жок, ошондой, ака. Мына көрдүңүздөрбү эми? И, Генерал, ака. Бул генерал. Бою канча чыгат эми генералдын? Генералдын бою Бою канча чыгат, бою? Ака, бою 1,70 кам чыкпайт, кудай кааласа. 1,70тен кем чыкпайт. 1,70тен кам чыкпайт, ака. Породасы кандай болуп калат? Породасы абакан. Абакан, абакандан келгенби? Абакандан келген. Эми бул келгенин айтпайын, ака. Муну өзүнөн ноокаттыктар хам тааныйт. Ноокатта Ражабал деген таксыр кулунун малын алып келген. Жаңы базардан. Жаңы базардан. Ал Исанов. Ооба, атасы аштан болот. Өтө илимдүү, эл тааныган адам. Өтө жакшы адам. Муну 4 жылдан бери мээнет кылып, багып, эме кылып атат башынан, ака. Аштанба рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошончолук атты, жылкыны ошондой карап, ошол эмеге чейин жеткириш оңой эмес, ака. Алла ыраазы Кулунунан. болсун алардан деле. Ооба. Көрүп атса, Алла ыраазы болсун. Эми муну. Мага чалып, Ражабалы мага чалып: «Кудурет, жакшы аттарды алып атасың атама», — деди. Бир 330 Lexus алып бердим, деди. Ошого, деди, атасы почтан 70ке чыккан, ошого арман болуп каласың, ошол Lexus'ту миндирип коеюн деп жакшы машина алып бердим. Ошого сен жакшы аттарды алып атасың, элдерди нааразы кылбай атасың, кыска урбай атасың, ошого жакшы атым бар, билесиң, ошону көрүп келип көр дегенден алдым, ака. Бул, ака, азыр Курказда турат, ака. Куугазы элеби? Ооба, эми миң, ака, улагы бар, улагы өзүнө жараша улагы бар. Мына улакка кирген эмелери бар, ака. Мыналар Былтыр улакта улакка төбөлөнгөн салынган. Экен. Эми рас, ака, бизде, билесиң, ондай Эми бул катта улактар болбойт экен бизде. Таксырлардан алыныптыр. Таксырлар туурасын айтып берсе керек. Ошондо улакка кирип чыгышы кандай деп берди? Улак, ака, эми бул жашы 4 жашар. Өзүнө жараша 200, 300 салык улактарга подать этип экен. Оны генерал деген койгондун себеби, бул ат топко кирип атканда, кудай кааласа, кийин чалгам, жакшы соотуп, жакшына тарбия кылып алса, калган аттарды тоготпойт, ака. Генерал болуп кирип кетет, ака. Ошондой башты көтөрүп, тоготпой кирип кетет. Ошол себептен кайманатын өзүң койдуңбу же? Өзүм коюп койдум, ака, генерал деп. Өтө курт, ака. Эми, Кудурет Ака. таксыр, айтсаң, неге жетелеп чыгып атасың дегендерге, Ака. аттын же айыбы барбы дегендер дагы болуп атат, ошолорго дагы кичине жооп барбы? Ака, мына өзүңүз элдин ичинде жүрөсүз, ака. Ошончо ат чыгардым, ошончо ат саттым. Алла таала берип алган адам, ака, ошол убакытка чейин бириси нааразы болуп атыр: «Рахмат, Алла ыраазы болсун, атың күчтүү чыкты», — дегенде баары эле «Рахмат» деп чалып атат, ака. Бул жетелеп чыккан себеби, ака, азыр минимум көрсөтүп берет, ат түшүп турушунда. Жетелеп чыккан себеби, эми эгер салып алып, аяка жүгүртүп, бияка жүгүртүп, анан кийин алган адамды малигине зарар болбосун деген, калган адамды ойлогон максат эле, жакшы ниетте. Атты кыйнап эме кылбайын деп. Кыйнабайын дедим ысыкта. Азыр бизде ысык болуп атат, көрдүңүз. Анан кээ бирлер жетелеп атат, минбеди дегендерге үстүнө чыгып, бүйтүп минип көрсөтүп беребиз, ака. Теппейт, тиштебейт. Колго жоош. Колго жоош. Жеби, тиши эми терисине чыгып турат, ака. Бирок көптөн бери турат, ака, бир жылдан бери. Азыр туруп калганбы? Азыр тартып. Кудай кааласа, буну минип көрсөтүп беребиз колдон келишинче. Мына өзүңүздөр уктуңуздар, туугандар, маалыматты берди. Жоон Жолпусунан келген, түбү Абакандан келген жылкы экен. Кудурет таксыр, онда минип көрсөтүп бер, минип көрсөтүп берем деп калдым. Ооба. Эми мына минип дагы көрсөтүп берем деп таксыр өзү айтты. Атты минди учурда Кудурет таксыр. Үстүнөн кандай ат? Үстү, ака, көрүнүп турат, ака, үстү өтө толук, ака. Толобу? Совсем толук, ака. Минген адам мындай 470те кеткендей болот, ака. 570. Аттын жүрөгү кандай эми, жүрөгү? Жүрөгү ток, ака, совсем. Анан, ака, бир нерсе. Мен о кулундун алдында тааныйм да. Кулунунан бери. Кулундан тааныйм. Анан 200, 300 дагы баягы таке улак болот го бизде. Алып барып туруп, улакка алып барып, бир эки салат жаңы үйрөтүп койду да. Ат турганда, ака, страшный урат, ака. Кирип чыгышы даяр экен да. Азыр ошондо менин түшүнүгүм боюнча, атты суутуш керек экен, топко салыш керек экен да быйыл кышта. Палбаны жакшы болуш керек, ака. Палбаны келиш керек, Палбаны палбаны келиш отуруш керек. Ат айыбы жок, ака. Кашкасы дагы үзүк кашка экен, а? Ооба. Сыны жакшы мына. Жакшы, Квадрат сооп. нерсе экен. Бастырчы эми мындай. Атты мына байкап туруңуздар, туугандар, жамбаштарыны кайтарып эми. Эгер ээр токубаганын себебин дагы айтып өттүк, туугандар. Төрт казыгын кайрадан тартып көрсөтүп берем, мындай туруп. Анан Расул ака, бир нерсе да. Бул ат өзүндө турган үчүн мактаган эмес. Мындай мүчөсү бар. Немени сыны келишкен атты бизде табыш кыйын болуп калды, ака. Муну кудай кааласа алган адамчы, кудай кааласа, күйбөйт. Ашыгы менен кетет чөнтөгүндө. Акчасы жанына кетет алган адамдын. Жанына кетет, ака. Мына, Кудай кааласа. Генерал дедің кайман атын, э? Чончо ат саткандар ооба, рахмат деп чалды. Бу да совсем рахмат деп чалат, ака. Иншалла. Эми баасына токтолбойлубу? Баасын, ака, жөндөрөөк кылып коем, ака. Бирок жөндөө бербеди. Жөндөрөөк кылып коем. Баасыны 6100 коем, ака. 6100 доллар. Ооба. Аттын баасы 6100 экен. Мына атты өзүңүздөргө минип дагы, жөн дагы, жетелеп дагы көрсөтүп берди. Калган маалыматты өзүнөн аласыздар. Андыктан телефон номерлерин айтып өтсөк. Так, 771, ака. 771 менен 77 30 30. 77 30 30, экранда көрүп турган номерлер менен байланыссаңыздар болот. Биз соодага береке берсин деп бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.